Саламатсыздарбы, урматтуу 7-чи каналдын көрүүчүлөрү. Бүгүн биз 126 аскер бөлүктүн мекинге болгон ант берүү аземине келдик. Азыр жаш жоокерлер ант беришет, аны өзүңүздөр көрүп болуңуздар. Allah көрсөтүлгөн орундарга кадам. Да. Бакырасы бүгүн бирчин келди. Ben Asayi Katerin Gazirovich, Kırgızstan elini işine saltan tüda ant berem. Kırgız Respublikasının kazil jana mıydandarın ilk sakkogu, askerdi kısaltların talaptarın ant kamadirler jana başlarım, buyruklarına katılan ant berem. Kırgızstan erkinliği jana köz karanırsız korgoy üçün bar güçünü gerek bolsa ömürümdü aydın ant berem. Атамекенге кызмат па? Катарда жокер Токтомуратов. Ме? Ант берип жумага кел. Жарай. Достор, Катар жокер Азымбеков ант аскердик ант бердим келди. Жолдош лейтенант, Катарда жокер Токтомуратов ант берүү үчүн келди. Командирлердин жана башчыларынын буйруктарын так аткарууга ант берем. Кыргызстандын эркиндигин жана көз карандысыздыгын коргоо үчүн бар күчүмдү, керек болсо өмүрүмдү даябоого ант берем. Мен Катардагы жоокер Курманбаев Тилек Айбекович Кыргызстан элинин ишенине салтанаттуу түрдө ант берем. Кыргыз Республикасынын конституциясын жана мыйзамдарын ыйык сактоого, аскердик уставтардын талаптарын, командирлердин жана башчылардын буйруктарын так аткарууга ант берем. Кыргызстандын эркиндиги жана көз карандысыздыгын коргоо үчүн бар күчүмдү, керек болсо өмүрүмдү да аябого ант берем. Мен Канатбек уулу Нурсултан Кыргызстан элинин ишенимине салтанаттуу түрдө ант берем. Кыргыз Республикасынын конституциясын жана мыйзамдарын ыйык сактоого, аскердин уставтарын, талаптарын, командирлердин жана башчылардын буйруктарын так аткарууга ант берем. Кыргызстандын эркиндиги жана көз карандысыздыгын коргоо үчүн бар күчүмдү, керек болсо өмүрүмдү да аябого ант берем. Командирлердин жана башчылардын буйруктарын так аткарууга ант берем. Кыргызстандын эркиндигин жана көз карандысын коргоо үчүн бар күчүмдү, керек болсо өмүрүмдү да аябого ант берем. Көз карандысын коргоо үчүн бар күчүмдү, керек болсо өмүрүмдү да аябого ант берем. Катарда жокер Токтомуратов ант берүү үчүн келди.
Ata mekenge kızmat lan. Beyim, Ambeto Tanyo Manasoy, Kırgızstan elinin işlerimine saltanat tutturdu ant verin. Kırgız Respublikası'nın konstitüsyonu cana mizamların, ıyık saktağı, askerlik ustakların, dalakların, komandirlerinin, cana başçılarının buyruklarının takat karıva. Ant verin. Kırgızstan'ın erkinliğin cana göz karanlıklarının korku için, var gücündü, gerek olsa ömüründü de kaya baba. Ant verin. Yavaş git lan, Katar'a Joker bakacak ol, ant ver için gel. Ant verin. Ben, bakacak olu, Ubaydullah, Kırgızistan eline işenimli türde saltanat tutturdu, ant verin. Kırgız Respublikası'nın konstitüsyonu cana mizamların ıyık saktoğu, askerin ustafların, talapların, komandirler cana başçıların buyrukların tağ atkaruğa, ant verin. Kırgızistan erkinliğin cana köz karanlısını korku için, var küçümdü, kerek bolsa ömrümde ayabağı, ant verin. Мен Уланбек Улайданбек кыргыз элине ишенине салтанаттуу түрдө ант берем. Кыргыз Республикасынын конституциясын жана мыйзамдарын ыйык сактоого, аскердик уставтардын талаптарын, командирлердин жана башчылардын буйруктарын так аткарууга ант берем. Кыргызстан эркиндигин жана көз карандысын коргоо үчүн бар күчүмдү, керек болсо өмүрүмдү да аябоого ант берем. Бизге ушул 2024 жылдын жазгы чакырылышындагы жаш жөкөр мына бүгүн 11 майда мекен алдында эли журтун алдында мына ант бериш отурат. Ошол бүгүн ушул ант берип, дайыш ушул 1 жылдык мөөнөттө өзүнүн ак кызматын өтөө үчүн ар бир аскер кызматкери, жаш жөкөрлөр мынакей ушул ата мекен алдында бүгүн ант беришти. Албетте, бүгүн бул ушул учурда айта кетчен эсе жашырган эчтекеси жок. Мурунка караганда азыр именно куралдуу күчтөрүн аскер кызматкерлерине чакырылган жаш жоокерлер именно кызматка келип өздөрүнүн милдетин аткарабыз деген жоокерлер аябай эбегейсиз көп учурда. Анан айта кетчен эсе бул талаптар бар. Ар бир аскер бөлүктүн өзүнүн талаптары бар. Мисалы Улуттук гвардиянын таңдалуу жол менен, жоокерлер таңдалуу жол менен келет. Бир жоокерге мисалы 10 места бол деп эсептейм да. Жаш жоокерлерди ант берүү менен ал эми өзү курамды жаш толуктар менен толукташтар менен куттуктаймын. Аскердик ант берүү аземи болуп өттү. 55 жаш жоокерди бир ай аралык ичинде аскердик кызматка көндүрүп даярдап, мына бүгүн аскердик азем аскердик ант беришти. Бир ай аралык ичинде биз аскер жаш жоокерлерди аскер кызматына көндүрдүк. Негизинен күн тартипти туура сактаганга жана туура тамактанууга, убакытты кандай пайдалануу керек, ошол
негизинен ошолор болду. Сезимдериңиз кандай болуп атат? Жакшы, Кудайыма шүгүр. Ошо эл коргоп, жер коргоган жакшы жигиттерден болсун деп ниет кылып турам. Байлакама. Байкен каякта турат? Ооняктан. Кайсы жактан келдик? Ошто. Байкен салым атасыңбы? Ооба. Байкен эми 1 жыл бою мекенге кызмат кылат. Сен да кийин чоңойгондо мекенге кызмат кылып келесиңби? Ооба. Жакшы. Кимге келдиңиз? Мен Курбанбаев Тилекке келдим. Неберем. Неберем. Бурун балдарыңыз жаныңызда жүрсө, эми 1 жыл бою мекенге кызмат кылат. Ал жоктугу билинип атабы? Билинет эми. Ошон үчүн апалар ошон үчүн буларды чепти коргозум, мекенди коргозум, элди коргозум деп жарыктык алып келген да. Эй, неберем Тобекелов Инсан. Ушу мекен коргоого ушундай барам апа дегенден баарыбыз макулдугубузду берип жибердик. Ассалому алейкум. Ушул антка келген ата энелер, тууган уруктар, ушу балдарыбыз бүгүнкү жакшы Алланын берген күнүндө сулуу жубада ант берип атат. Ушу кыргыз элибизди корган, кыргыз элибизден баркына жеткен, кадырлуу кыргыз элибизди корган жакшы солдаттардан болушту Алла Таала насип кылсын. Балама келдим. Жакшы, сезимдериңиз кандай болуп атат? Эми биринчи улуу балам, сезимдерим аябай толкунданып атам, катуу толкунданып, көз жашымды араң эле кармап турам дегендей. Ассалому алейкум. Бүгүнкү мына ант берүү салтанатына келген ата энелер, ушу балдарыбыздын ант берүү аземине келдик. Анан ушу балдарыбызга чын ден соолук, жакшы служба каалайбыз. Жакшы кызым, жакшы. Кимге келдиңиз байке? Мен жээним келди армияга. Сезимдериңиз кандай болуп атат? Абдан сонунда. Себеби биз өзүбүз убагында кызмат кылганбыз, өзүбүз ант бергенбиз. Жигит адамдын армияга жоокердик милетке чакырылып, мекенине ант берүү бул чоң сыймык. Байкеме келдим. Байкең аты ким? Бакыт. Байкең салымат атасыңбы? Ооба. Сезимдериң кандай болуп атат? Жакшы эле. Байкең кандай экен? Жаман экен. Саламатсыздарбы? Урматтуу бүгүнкү ошо ант аземине катышкан жамаат, ата энелер, мен эң кичине небереме келдим. Кудай кааласа ишенем ушу балдарыма, неберелериме, бүгүнкү ант берген жоокерлерге. Кыргызстаныбыз ушулар баарда тынч, бейпил жашашына, укташына ишенемин.